жатат. Биз шайлоого чейин эл аралык уюмдарга кайрылалы каражат бөлүп бере турган болсо, эл аралык авторитеттүү ушул маселе боюнча адистерди алып келип аудит жүргүзүүгө урматтуу борбор шайлоо комиссиясынын төрайымы, биз сизден ушуну суранып элек, бизге ушуну макулдук берип койсоңор. Биз аудитти ушул кыймыл сураналы эл аралык уюмдардан. Биз суранып алып, эгер макул болсо, биз аудит алып келели да аудит өткөрөлү. Анткени аудит КГБнын аудитин бизге кереги жок. Биз ал уюмду билебиз. Биздин Кыргызстандагы уюмдардын аудити жарабайт. Биз эл аралык уюмдарды алып келели да аудит өткөргөнгө жардам сурайлы. Кандай дейсиң? Бул аудитти өзүбүз дагы сураганбыз биздин донорлордон. Анткени бул аудит эң эле мындай кымбат нерсе экен. 25,000 доллардан кем эмес каражат керек экен. Биз жанагы донорлордун мындай координациялык конференциясына 2-3 жолу катышып ушуну дагы запрос катары айтканбыз. Алар бизге ушундай мүмкүнчүлүк азыр берүүгө мындай мүмкүнчүлүк табышкан жок. Бирок биз бул аудитке даярбыз. Жакында эле жанагы программдык продукталарыбызды программабызды жакшырттык. Жана айтып кеткендей, көп функцияларын өзгөрттүк. Азыр бул маалымат тезирээк келет, маалымат тагыраак келет. Анализ үчүн абдан мындай ыңгайлуу маалыматтар сайтта жайгаштырылат. Бул программдык өзү программабыз, ушул электрондук шайлоо системасынын программасы, бул айрым компаниялардын консорциуму тарабынан иштелип чыккан. Бардык компаниялар жогорку деңгээлдеги эл аралык сертификаттар менен камсыз кылынган компаниялар. Алар жанагы ISO 2027 деген жанагы маалыматтык коопсуздук деген эл аралык стандарт бар. Ошол эл аралык стандарттын негизинде сертификацияланган компания тарабынан иштелип чыккан программа. Бул өзү мындай гарантия болуп берет эл аралык практикада. Ошол иштеп чыккан компания ушундай сертификаты бар болсо, ал иштеп чыккан продукт программасы дагы ушул эл аралык стандартка жооп берет деген бул белги. Ошондуктан айтып кетейин, бул программабыз жана Корея тарабынан эл аралык кызматташтык агентствосу тарабынан борбор шайлоо комиссиясы менен Кыргыз Республикасынын менен болгон келишим негизинде иштелип чыккан. Азыр дагы 1 жылдык мөөнөтүбүз бар. Проектибиз аяктай элек, бирок ушу проекттин аралыгында бардык жанагы программдык коддор кыргыз тарабына берилген, тийиштүү адистер окутулган. Азыркы учурда өзүбүздүн адистерибиз муну тейлеп, өзүбүздүн адистерибиз ушул программаны жакшыртууга катышып өздөрү иштеп атышат. Бул урматтуу массалык маалымат каражаттар, баардыгыңар уктуңуздар. Нуржан айым, борбордук шайлоо комиссиясы, биз АСУ-ну жана ГРС-тин ушул шайлоого тиешелүү технологиясын эл аралык авторитеттүү уюмдар аркылуу аудит жасаганга макул болгонун баардыгыңар уктуңар, э? Бул маанилүү, чынында эле бул адилеттүү, жакшы маселе. Силерге чоң рахмат. Макулдуң, даяр экениңиздин. Рахмат, чоң рахмат, биз ыраазы.